Ремонт кылып, баягы шпаклап корап, биринчи коюп дегендей. Куштарбек Аманназаров келечекте чакан цех ачуу максатын ишке ашыруу үчүн үй-бүлөгө көмөк долбоордон алган 100 000 сомго кийим тигүүчү машина алган. Андан ашкан акчага цехке ылайыкталган жайды ремонттоп да алды. Жубайы азыр буйрутма алып үйдөн иштөөдө. Эң башкысы машина өзүнүкү. Каалаган убагында иштеп, бош убактысында башка жумуштарын жасап, жакшы шарт түзүлдү дейт жаран. Өкмөттүн жардам берген пайдасы тийип атат. Мурун балдардын актасын карап отурчу элек 2 бала 2,5 миң. Азыр мынакей ошол акча 3 миң сом берди эле ошонун пайдасына машинка алдык. Сектордон курой алдык, тийип атабыз, жылыш бар. Ушундай жардамдарды көп берсе жакшы эле болгудай экен. Эми мындагы Кудай буйурса келечекте дагы кыстар алабызбы, пландар бар. Ал эми Сталбек Исаков 100 000 сомдун үстүнө өзү кошумча каражат кошуп унаа сатып алды. Пандемиядан бери үй-бүлөлүк шартка байланыштуу туруктуу жумуш таба албай үйдө болчу. Азыр социалдык көмөктүн жардамы тийип, сатып алган унаасы менен эл ташып, ак эмгеги менен оокат кылып балдарын өзү багууда. Макулдашуунун негизинде бир жылдык өлчөмдө ушул машинени алдым. Эң негизгиси ушу өкмөт берген 100 000 сом өтө чоң пайдага чечилди. Мага окшогон көп адамдар ушундай жардамга муктаждар алып, бүгүнкү күндө үй-бүлө шартын, жашоо шартын оңдоодо абдан чоң көмөк болду. Биздин 100 000 сомго кошуп машина алды. Киреши алып келүүчү бул долбоор аркылуу Бишкек шаары боюнча үй-бүлөгө көмөк жөлөк пулун алган 350 үй-бүлөгө, ал эми өлкө боюнча 3000ге жакын жаранга социалдык жардам көрсөтүлдү. Бул тууралуу эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министри Кудайберген Базарбаев жыл башынан бери аткарылган иштердин жыйынтыгын чыгарган маалымат жыйынында айтты. Ошондой эле быйыл аталган жөлөк пулдун өлчөмү 810 сомдон 1200 сомго чейин жогорулады. Жана башында айткандай биз биринчи 100 үй-бүлөгө берген 100% даштар өнүп кетти. Акчаны эч ким ичип койгон жок, жеп кеткен жок, же карызга берген жок, же кредитке берген жок. Бардыгы жанагы өнүгүүгөчү өтүп кетти. Мынакей бүгүнкү күндө ар бир районго, ар бир шаарга 50 үй-бүлөгө 100 000 сомдон бердик. Аз камсыз болгон жарандарды колдоо үчүн социалдык келишимдин негизинде өлкө боюнча 2800 үй-бүлөгө 100 000 сомдон акчалай жардам берилди. Буга республикалык бюджеттен 280 миллион сом бөлүнгөн, облустар боюнча бөлүп карасак, Чүй облусу боюнча 400 үй-бүлөгө, Таласта 200, Жалал-Абадта 600, Баткенде 250, Ош облусунда 400, Нарында 250, Ысык Көлдө 350, ал эми Борбор калаа боюнча 350 үй-бүлөгө көмөк көрсөтүлдү. Үй-бүлөгө көмөк долбоорунун алкагында мамлекет тарабынан алган акчалай жардамдан кийин жөлөк пул тиешелүү убакытка токтотулат. Себеби аз камсыз болгон үй-бүлөнү социалдык контракты негизинде жардам деп аталган пилоттук долбоордун максаты калкты жакырчылыктан чыгаруу. Белгилей кетсек, министрлик кийинки жылы бул социалдык келишимди 10 000 үй-бүлө менен түзүүнү пландоодо. Айжамал Болот кызы Нуркамиль Асанов, Ала Тоо 24.